оорунун аты Паркинсон деп аталат. Ушул убакта операцияга өтө муктажбыз. Саламатсызбы, урматтуу көрүүчү. Бүгүн биз 63 жаштагы Айша энебизди тартканы келдик. Айша энебиз психологиялык жактан оорукчан, нерв жактан. Бул сейрек кездешүүчү оорукчан. Оорусу мындай чечмелеп айтканда, энебиз бир күн 3 күн уктаса, 3 күн, 3-4 күн уктабай коет. Ушундай кыйналып, ушундай отурат экен да. Акыркы учурларда ден соолугу кескин түрдө начарлап, арыктап дагы кеткен. Азыркы учурда абдан жашоо тиричилиги оор болуп, коомчулуктан жардам суроого аргасыз болуп мени чакырышты. Мен келдим. Бул Ош шаарынан алыс эмес, шаарга жакыныраак Кыргыз чекте жашайт экен энебиз. Анан өзүнүн 3 баласы бар. Азыркы учурда баласы 10 жылдан бери миграция тармагында иштеп, ушул Айша энебизди 10 жылдан бери карап, дары-дармектерин алып беришкен. Энебиздин дарысы Кыргызстанда, жосом коңшу мамлекеттерде да сатылбайт экен. Атайын Москвадан ай сайын дарыларды алып, Москвадан жөнөтүп, ушинтип 10 жылдан бери дарыланып, акыркы учурда операцияга муктаж болуп калган. Мына бүгүнкү күндө ошол операциясына акча каражаты жетпей, коомчулукка чыгууга аргасыз болуп турат. Анда эмесе сен баласы болосуң да. Мен баласы болом. Өзүңдү тааныштырып, атым Ислам. Мен баласы болом, мен кичинекей баласы. Бул жагы айтып кеткендей 10 жылдан бери Россияда иштеп жүрөм. Дары-дармекке, турмуш тиричиликке кеткен акча баардыгы ушул жака кетет. Акыркы бир жылда апамдын оорусу кескин түрдө күчөп, ооруп, уже кийинки степенге, 4-чү степенге өтүп кетип атат. Ушул убакта операцияга өтө муктажбыз. Туркия мамлекетинде өткөзүлөт операция. Оорунун аты Паркинсон деп аталат. Кеткен каражат $30,000 тегерегинде болуп калат. Буга чейин азыркы чогулган акча 5-6 миңдин тегерегинде чогулду долларга. Азыркы учурда атайын ушул илдете жакынкы мамлекеттерде дарыласа болбойт экен? Москвага, Казакстан? Москвада мен издеп таппадым. Москвада жүрдүм, издештирдим, таппадым. Казакстанда бар дейт, бирок таба элекмин адресине. Эң жакшысы Туркияда, мисал келтирсек, бул жакта кошуна эжебиз жолдун боюнда. Куттум ушундай эле оору менен барып дарыланып келди. Азыр уже 90%ке бир жакшына адам катары эле басып, өзү даже Бишкекке чейин барып келип атат самолет менен. Айша энебиз ушинтип эле оорунары же ушинтип ооруйбу же бир адамдарга бир жини келип, кыйкырып, үн чыгарып? Жок, нерв жактан нервтенбейт. Өзү менен өзү эле ушул кыйналып эле ооруй берет. Ушундай эле оору болуп кетти. Башка бирөөгө жинденип, бакырып, жанагындай азаты жок. Операцияга канча акча керек болот эми жалпы? Жалпы суммасы $30,000. Азыр бизде $6,000 тегерегинде акча бар. Калган сумма $24,000 бизге азыр керектелүүчү сумма. Анан ошол өзүңөр айтып койсоңор 3 баласы бар экен эненин. Ооба, 3 бала барбы? Мындай өзүңөрдө мүмкүнчүлүк жок болтабы? Бизде мүмкүнчүлүк жок. Атабыз 2012-жылы өтүп кеткен. Чоң эжебиз турмушта, эми ал бөлөгүй бүлө. Чоң акем бар. Ал уже пенсияда, азыр пенсиясы өзүнүн 4 баласы бар, ошол жака эле сарпталынат. Мен өзүм бойдокмун, тапкан акчам бул жака апама жумшайбыз, үй тиричиликке кетет. Демек, 10 жылдан бери тапкан каражатың апаңа эле кетет. Азыр эми биздин Кыргызстандагы врачтар эмне деп атышат? Кыргызстанда колубуздан келет деп атабы же Кыргызстандагы врачтар Туркияга баргыла деп сиздерге сунуш берип атабы? Сунуш берген, Туркияга баргыла деп 2 ай болуп калды, сунуш берилген. Өзүнүн 15 жылдан бери караган врачы бар. Бул Вылкысым жакта частный клиникасы бар. Ар 2 айда барып лечение алып каратылып турат. Ал жактан уже направление берилген, ар врачтан уже кагаздар бар. Даже Туркиядан келген кагаздары бар. Ошо биз прямой эфирде сүйлөшкөнбүз турк врач менен. Айша энебиз азыр сүйлөй алабы, сүйлөй албайбы? Жок, сүйлөй албайт, кыйналат. Сүйлөй албайт. Ооба. Анан тамак ичүүсү, эшик-эликке чыгып, дааратканага баруусу кандай болду? Жардам керек. Жардам керек. Сөзсүз керек, бир адам байланат. 1-2 кадам таштайт, акырын токтоп калат. Ошол токтогон учурда бир адам сөзсүз керек, кайра жетелеп бастырып койгону. Аппетит болсо жакшы эмес. Акыркы оору күчөгөндөн бери
аз жейт. Аз жейт. Бир аз жейт. Уйкусу эле начарлап кеткен. Ошол уйкусу туурасында айтып берсеңер, кантип бир эме болуп атат? Уктаганда түнү менен бою уктайт, эртең менен турат, тамактанат, кайра жатат, кечке чейин уктайт. Кеч турат, тамактанат, кайра жатып, 3 күн катарынан ошондой уланат. Тамактанып эле уктайт. Ооба, тамактанып эле жатат, уктайт. Калган убакта уйкусу жок убакта 3 күн 4 күн катарынан уктабайт. Уктаса 2 саат, 1 саат максимум уктайт, ошол убакта аппетити вообще жоголот. Демек азыр ушинтип эле ооруйт, мындай жинденип бирөөлөргө агрессия жок экен азыр, Жок, агрессия жок. Бирок тынчтыкты каалайт. Ызы-чууну каалабайт, тынчтыкты каалайт, ошол жактар бар. Демек азыр эми акча каражатын топтоо үчүн тиги мечиттерге атайын уюштуруп атасыздарбы? Чөнтө ооба, эртең жума күнү, бүгүнкү числону айтып кетсем 19 март болуп калдыбы? 19 март 25 жыл. Досторубуз менен азыр биз ящиктерди уюштуруп, эртең центральный мечитке Ошко шаарга балдар менен чогулуп, өзүбүзгө бир белги коюп, кызыл шарф же сары шарф менен турабыз деген азыр пландарыбыз бар. Жакшы, пландарыңар ишке ашып кетсин. Урматтуу көрүүчүлөр, кимде ким көрүп жаткан болсо, сиздер дагы кайдыгер карабаңыздар. 30 күн орозодо сиздер дагы ошол өзүңүздөрдүн атаган орозо питириңиздерди, ошол садака акчаларыңыздарды ошол Айша энебизге бериңиздер. Эртең бул жигиттер ошол Кыргыз чектеги 91-жылкы жигиттер ошол ар мечиттин, шаардын ичиндеги мечиттин арасында өздөрү бир сары же болсо кызыл шарф мойнуна тагып, анан коробкаларды көтөрүп, эненин, Айша эненин сүрөтүн коюп алышат. Ошондо Айша эненин сүрөтүн көрүп калсаңыздар, же болсо шарф тагынган балдарга көрүп калсаңыздар, атаган каражатыңыздарды сөзсүз түрдө бериңиздер. Мына эже тез аранын аралыгында Туркияга операцияга барыш керек экен. Ошол $27,000 азыркы учурда керек болуп жатат дейт. Үй бүлөнүн мүмкүнчүлүгү жок, ар кайсысынан сиздерге кайрылууга мажбур болуп турат. Ошондуктан энелердин өмүрүн сактап калайлы, чогуу салым кошуп, сиз дагы четте карап турбаңыз. Анан экран астына реквизиттерди жазып коелу. М-банк бар, М-банк и Сбербанк эки тең бар. М-банк, Сбербанк, урматтуу биздин Москвадагы мекендештерибиз дагы ушундай кайрымдуулук иштерге менин подписчиктерим абдан активдүү катышат. Ошондуктан Москвадагы мекендештерге дагы кайрыла кетейин. Астыда Сбербанк номерлерди жазып койдум. Ошол Сбербанк, М-банк номерлерди ошол башынан аягына чейин жазып койдук. Экран астындагы телефон номерлерге чалыңыз, байланышыңыз, атаган каражатыңыздарды бериңиздер. Андай эмесе жыйынтыктайлы. Дагы кандай пландар болуп атат акча топтоо боюнча? Акча топтоо боюнча ошол эртеңки күнгө мечитке бар, андан кийин досторго общий мода айыл өкмөтү боюнча кечээ достор менен чогулдук. Алар деле өз колунан келишинче жардам беришке сөз беришти. Анан акча топтолуп кала турган болсо, барганда эле операция ийгиликтүү эле энени бир жакшы болуп кетет деген кепилдик берип атышабы? Врач менен сүйлөсөк 90% эффект берет дейт. 90%ке мурдагыдай акыбалга кайра келет. Бирок дарыны сөзсүз ичет экен. Бирок азыркы ичип аткан дары эмес, башка бир дары-дармектер жазып берет экен, өздөрү врачтар ошол дары-дармектер менен жүрөт. Бирок 90% эффект берет. Кадимгидей эле адамдар менен сүйлөшүп эле, элдер менен кол коңшулар менен катташып жүргөн дейт. Ооба. Мурда кандай болсо, ооруга чейин ошол акыбалга кайра келет, Кудай кааласа. Мисал катары жаныбыздагы коңшу эжебиз, мисал. Ал дагы ооруп жакшы болду. Ал деле даже апаман деле оор болуп калчу, жатып калган болчу. Азыр басып жүгүрүп эле жүрөт. Туркияда врачтар менен байланыш бар. Туркияда врачтар менен байланыш бар. Сүйлөшүп, кечээ сүйлөшкөнбүз. Ушул каражат табышыбыз менен гана аларга байланышка чыгабыз. Анда каражат табылып калсын, көптүк жүрсө көл болот дегендей, биздин эли журтубуз деле четте карап турбайт. Мына өзүңүздөрдүн реквизиттериңиздерди мен экран астына жазып койдум. Ошого байланышыңыз, чалыңыздар.